3 ай болуп калды ичкенге. Анан ошондон бери үзбөй ичип атам. Биринчи оңго болуп иштейм. Анан давлением барлыгыга коркуп, оңго болуп иштим. Кичине обострение берди. 1-2-3 күн жакшы эле жүрдүм. Анан 3 күндөн кийин, 3-4 күн башым ооруду. Түштөн кийин башым ооруй берди. Анан ошо обострение болсо керек деп неме кылдым. Ошондон бери ичип атам. Кудайга шүгүр, жакшы өзгөрүштөр бар. Мына белимде эме, травмадан кийин үч жерден смещение болуп, эме, омуртка жылган болчу. Рентгенге түшкөнүмдө ошо рентгеним дагы бар. Азыр ошондон кийин отуруп неме иш кыла албайт элем, нан жасап бүткүчөм белим ооруп, бир сыйра созулуп алып, анан нан жабат элемчи. Азыр нан жасасам дагы, сорподо отурсам дагы белим оорубай атат. Эшик шыпыра албай калган элем. Азыр болсо беймарал шыпырып, канча жерди шыпырсам дагы белим оорубайт жатат. Не то что шыпырып. Анан кечээ это үч эме жөөк помидор эккен элем, узун узун жөөктөн. Анан өзүмдү текшерип сынадым дагы, баягы кетменди ыраса чаптым. Баягы үч жагат немени чаап бүтүп карасам, эч каерим. Өзүм сүйүнүп, че то батына албай жүрөм. Азыр ошол сүйүнгөнүмдөн эле ар кимге айтып атам. Ошентип результаттарым жакшы.